Кыргызстанда 1 июнга карата коронавирус чуккан жаңы 69 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Анын айтуусуна караганда жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1817 адамга жетти. Сутка ичинде катталган жаңы учурлар Бишкек шаарында 21, Чүй облусунда 6, Нарын облусунда 14, Ош шаарында 9 жана Ош облусунда 1 учур. Ошондой эле Россиядан келген курсанттардын арасындагы 18 жаңы учур катталды. Ал кошумчалагандай 69 учурдун 18 сырттан келгендер. Ал эми байланышта болгон 46 адамда коронавирус табылган. Баткендеги чегерада кыргызстандыктар менен өзбекстандыктардын чатагынан Айдаркендеги ооруканага түшкөн кишилердин ичинен 2 адамдын абалы оор. Бул туурасында саламаттык сактоо министрлиги кабарлады. Жалпы 15 киши жеткирилип, 4 ооруканада калып, калганы медициналык жардам көрсөтүлгөндөн соң амбулатордук дарыланууга жиберилген. Ал эми 4 кишинин ичинен 2-нүн абалы оор, 2-нүн абалы канааттандыраарлык деп айтылат маалыматта. Жабырлангандар керектүү дары-дармектер менен камсыздалган. Аталган ооруканага Баткен шаарынан реаниматолог жана травматолог жиберилген. Кыргыз-өзбек чегерасында кырдаал тынч, кырдаалга милиция көз салууда. Түн жарымга чукул чегерага чогулган эл тараган. 31 майда саат 12:30 чамаларында Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чыгып, бири-бирине таш ыргытышкан. Чыр эки тарап Чечме айылындагы булакты бирге тазалап жатканда булак бизге таандык деп сөз талашкандан чыккан. Өзбекстандын чегера кызматы да бул окуя боюнча билдирүү таратып, кырдаал толук көзөмөлдө деп маалымдады. Кыргыз-өзбек чегерасы Сок районундагы Чечме булагында кыргызстандыктар менен өзбекистандыктар ортосунда жаңжал чыкты. Бул кырдаалды чечүү үчүн чегерада эки өлкөнүн жергиликтүү бийликтеринин жооптуу адамдары жолугушту. Учурда кырдаал көзөмөлдө. Жаңжалдын себептерин аныктоо жана кесепеттерин жоюу боюнча тийиштүү иштер жүргүзүлүп жатат. Баткенде жүргөн биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен чегерадагы элдин кечээки чатагы боюнча жолугуп сүйлөшөт. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Боронов бүгүн Баткен районунун Кадамжай районуна учуп кетти. Эске салсак, 31 майда Кадамжай районунун Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чыккан. Андан 15 киши жаракат алып ооруканада жаткан 4 адамдын экөөсүн абалы оор экени айтылган. Боронов андан сырткары жергиликтүү бийликтин жана тартип коргоо органдарынын жетекчилери менен ыкчам кеңешме өткөрөт. Өкмөт бүгүн Кадамжайда кырдаал турукташып калганын жана коопсуздук чаралары күчөтүлгөндүгүн билдирди. Тиешелүү органдар элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жаткандыгы кошумчаланды. Бишкектен анча алыс эмес ГЭС 5 көлмөсүнө 19 жаштагы улан чөгүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Аламүдүн районунун ГЭС 5 айылында жайгашкан көлмөгө эркек киши чөгүп кетти деген маалымат 14:19 келип түшкөн. Жеринде издөө иштери жүргүзүлүп, саат 15:00 чамасында 2001 жылы туулган жарандын сөөгүн суудан чыгарып, ички иштер министрлиги кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Издөө иштерине 4 куткаруучу тартылган. Жалал-Абад шаардык кеңештин депутаты спортчу Нурбек Акановдун бир тууган агасын атууга шектелген киши кармалды. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Нурдин Жээнтаев билдирди. Буга чейин белгисиз эки адам 26 май күнү кечинде Жалал-Абадтын Манас көчөсүндө алыш күрүш боюнча Азия чемпиону жана Жалал-Абад шаардык кеңештин депутаттарынын бир тууганына ок чыгарганы кабарланган. 30 майда Ош облусуна караштуу Карасуу районунун тургуну 25 жаштагы жашоочусу шектелип колго түшүрүлгөн. Шектүүнү Жалал-Абад шаардык милициясы жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштерин жасында Базар Коргон районунун аймагында из жашырып жүргөн жеринен кармаган. Жээнтаев ал адамдын буга чейин соттолгонун кошумчалады. Шектүү учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун издөөдө жүргөн активдүү мүчөсү кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 28 майында УКМК тарабынан ыкчам издөө иш чараларын жүрүшүндө Ош облусунда коңшу өлкөдө укук коргоо органдары тарабынан экстремисттик мүнөздөгү кылмыштар боюнча издөөдө жүргөн Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун активдүү мүчөсү 1971 жылы туулган жараны кармалды. Такталган маалыматтар боюнча ал Хизбут Тахрир ДЭУ эл аралык медиа борборунун
топтун активдүү мүчөсү болгон жана Борбор Азия аймагына экстремисттик материалдарды жайылтууга жооптуу болгон. Кармалган адамдан жашаган жерин тинтүү учурунда ноутбук, интернет модемдер, уюлдук телефондор жана сим-карталар табылып алынды. Бул материалдар сотко чейинки өндүрүштүн негизинде кылмыш жаза кодексинин 303 беренесинин 2 бөлүгүнүн 2 пунктуна ылайык расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосунда кастыкты бузутуу фактысы боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. 1-июль балдарды коргоо күнүнө карата Кыргызстан балдарынын алгачкы онлайн саммит өтүдө. Иш-чарага вице-премьер-министр Аида Исмаилова, ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлү жана башка расмий адамдар катышууда. Биринчи онлайн саммитте балдар жана өспүрүмдөр балдарга карата зомбулукка көз карашы жана өздөрүн кабатырган маселелерди чечүү тууралуу ойлору менен бөлүштү. Саммитке өлкөнүн ар кайсы аймагынан 50 бала катышууда. Аягында зомбулукту токтотуу боюнча балдардын кайрылуусу кабыл алынат. Кайрылуу тумар манифести менен бирге маалымат каражаттарына таратылат. Манифестке бакуу ата-энелер тажрыйбасын илгерилетүү жана балдарга күч колдонууга тыюу салууну колдоо үчүн 10 000 ашуун адам кол койгон. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү менен куттуктады. Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу балдарым, жалпы дүйнө жүзү менен бирге жайдын алгачкы күнү. Биздин өлкөбүздө эл аралык балдарды коргоо күнү белгиленет. Балдарды ар тараптан колдоо, алардын укуктарын урматтоо, ар бир баланын өмүрүн жана ден соолугун коргоо мамлекеттин да, коомубуздун да милдети. Баарыбыз тең биздин өлкөбүздөгү ар бир бала ата-эненин мээримине бөлөнүп, үй-бүлөнүн чөйрөсүндө бактылуу өсүшүнө умтулуубуз керек. Мамлекеттин келечеги жана коомубуздун бакуватчылыгы балдарыбызды мыкты тарбиялоодон башталат. Аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды коргоо жылында үй-бүлө институтун бекемдөө, өсүп келе жаткан жаш муунга билим берүү жана аларды тарбиялоо мамлекеттик саясаттын туруктуу түрдөгү артыкчылыктуу багыты катары аныкталды. Ден соолугун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жана ата-энесинин камкордугусуз калган балдарга өзгөчө көңүл бурулат. Кымбаттуу балдарым, силерди майрамыңар менен куттуктайм. Биздин кубанычыбыз, биздин үмүтүбүз, жашообуздун мааниси силерсиңер. Баарыңарга чың ден соолук, жакшы жашоо жана бактылуу балалык каалайм. Бүгүн Бишкек шаарына Air India авиакомпаниясынын Дели Бишкек рейси менен чартердик каттам учуп келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык аталган каттам менен Индия тарабы жетишилген макулдашууга ылайык Кыргызстандын 16 жараны учуп келген. Азыркы учурда келген бардык жарандар белгиленген медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга белгиленген тартипте жайгаштырылды. Чет мамлекеттерде жашап жаткан жана мекенине кайтып келүүнү каалаган жарандардын кайтып келиши боюнча иштер улантылууда. Бишкекке Новосибирск Бишкек чартердик каттам менен 180 кыргызстандык кайтып келди. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Авиакаттам дүйнөдө коронавирус пандемиясына байланыштуу чегералардын убактылуу жабылышынан улам чет өлкөлөрдө Кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында жүзөгө ашырылды. LDS-7 авиакомпаниясы ташыган каттам менен ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, оор илдети барлар, улгайган курактагы адамдар, кош бойлуу жана жаш балалуу энелер, турмуштук оор кырдаалдагы жарандар мекенине кайтарылды. Келген жарандардын бардыгы медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга белгиленген тартипте жайгаштырылды. АКШ'да Ак үйдүн жанынан нааразылык акциясына чыккандарды полиция көздөн жаш агызчу газ менен таратууда. Ошол эле учурда демонстранттар полицияны көздөй желин бөтөлөкөлөрдү ыргытышууда. Тасын маалыматына караганда демонстранттар Вашингтондун борборун аралап өткөн аптада полиция участогуна наут болгон кара Джордж Флойддун атын атап кыйкырышкан. Алар расалык теңсиздикти токтотууну талап кылышууда. Мурдараак Вашингтондун мэри Мюррел Боузер шаарга коменданттык саат киргизген. Мындан тышкары кырдаалды тынчытууга улуттук гвардияны тарткан. 25-майда Миннесота штатында полиция колуна түшкөн ынды карадандын өлүмү Америкада дээрлик бир жумадан бери нааразылык акцияларына себепкер болду. Бир нече штаттарда жана шаарларда тынч демонстранттар башаламандыкка айланды. Айрым штаттарда комендантык саат жарыяланды.